Урматтуу Рухеш ТВ каналынын көрүүчүлөрү, биз бүгүн Аида Салянова менен маңдай теске маек кылабыз. Сиздин ден соолугуңузга карабай тынчыңызды алганыма кечирип коесуз. Бирок кырдаалда айта турган кеп бар. А дегенде кепти мындан баштагым келет. Революция деген терминдин тегерегиндечи, илимде бул сөздүн эбак мындай көркү кеткен, деми кеткен да. Бул саясий кырдаалда адамзат тарыхында деген адам арасына жакшылык алып келбептир. Бирок биздин элде мындай билимден артта калган, илимден кабары жок элге бул жалындуу кылат экен да. Анан революциянын кесепетин көрбөдүкпү 2005-жылдан бери. Улам оңол албай келатабыз, бир ыраатка түшө албай бийлик. Эволюциялык жол менен эмес, улам кайра бийликке келген топтордун баары эле революция деп жарыялаганды бир абдан ашмалдай чыгарышты десек болот да, мындай орой айтканда. Анан албетте Саакашвили сыяктуу бир-экин реформаторлор гана кокусунан болуп калышы мүмкүн да. Деги эле саясий термин катары революция бул орто кылымда калып кеткен түшүнүк десек болот да. Ага карабай Садыр Жапаров абактан чыгып келгенде кокусунан бийликке баскынчылык кылганын мындай өзүн актагысы келди. Мен кокусунан башамандык болуп кеткенде келдим эле. Анан кийинчерээк анын командасы да өзү да башкарып айтып баштады. Революция менен келдик депчи. Революциядан кеп баштап атканымдын себеби революциянын залакасы көпкө чейин узарат. Кек алуу, ал эмес граждандык согушка барат. Жаңжалдаштыккан кырдаалда Кыргызстан өзүнүн тарыхынан көрдүк. Кечеги тилектештер бүгүн жүз карашпай турган душманга айланып калышты. Революциянын шылтоосу менен көп нерселерди башаламан кылып алды кыргыз бийлиги. Буга чейин Садыр Жапаров эле эмес, Атамбаев, Бакиевди көрдүңүздөр болот. Анан ушул революциянын кесепетибизге тийип аткандай да. Мындай айтканда биз баягы юридикалык жагынан кеп баштабай, ошо сиздин тегерегиңиздеги мындай сыноо да, саясий сыноого кабылдыңыз. Кепти ошол революция деген кез кандай түшүндүңүз? Жакшы суроо болду негизи. Мен ойлойм да, мурун революция деп айтканда көп адамдар жакшы мааниде деп койчу деп ойлойм да. Анткени гуманисттер эбак эле мындан чочулап келген да революциялык түшүнүктө. Бирок ошондой болсо дагы баягы эми адамдарда болгон маалымат боюнча эми адамдын баары эле, элдин баары эле историк, элдин баары эле баягы философ эмес да, туурабы? Бирок мындай жалпыланган же болбосо орто усредненный деп коеюнчу, ушундай мааниде мындай жакшы эле ой менен революцияга мамиле болчу деп ойлойм да элдер. Анткени революция дегенде эле Октябрьская революция, Великая Октябрьская революция, же болбосо Февральская революция деп 17-жылкы, же болбосо Французская революция депчи. Ошол революциялар, анткени ал революциялар негизи жөнөкөй эле баягы мындай даже тажоодон чыккан революциялар олуттуу деп айткан дагы аз болуп калат да. Бул действительно адамзаттын аң сезимин түпкүрү менен алмаштырган, бир өзгөрүүгө алып келген, же болбосо бир чоң жылыштарды экономикада, социалдык сферада алып келген, негизи адамдардын аң сезимин ойгото турган, өзгөртө турган бир чоң бир окуялар болчу, туурабы? Кийин сиз айткандай чын эле революциянын деле мындай пайдасын карапай көрбөйт экен, аз чөйрө гана көрүп атат. Окшойт да, туура. Анткени негизи эле революцияны мен ойлойм баягы адамдар жазып атканда, романтиктер жазат деп коет эмеспи негизи. Пайдасын болсо прагматиктер көрөт экен да. Ошо революцияны жазып атканда деле бирөө бир жаман ой менен жазабайт деп ойлойм да. Баары бир деле бир аруу тилектер менен, бир аруу сезимдер менен жазабайт деп ойлойм. Анан кандай аягы эмне менен бүтөт, эмне кесепетти алып келет, эч ким ага кепилдик берип, эч ким ушундай болот деп айтылбайт да. Ошол себептен мен ойлойм бул өтө кооптуу нерсе. Анткени жакшы баштаган нерсе дагы барып отуруп жаман кесепеттерге алып келиши мүмкүн да. Бул өтө эле баягы рискованный мероприятие деп коет го, ошондой деп ойлойм да.
акыркы убактагы революциялар кайсынысын албасак деле мындай чоң олуттуу өзгөрүүлөргө алып келген жок. Сезимди адамдардын өзгөрткөн жок. Тескерисинче балким кээ бир учурда даже деградацияга алып келип атат. Мунун өзүнүн баары эмне жөнүндө айтат? Революциянын көбү деп ойлойм мен прогресске эмес, регресске алып келет деп ойлойм да. Жалпылап айтыш негизи эле революциялар жөнүндө кыйын, анткени революциянын баары бири-бирине окшош эмес. Туурабы? Ошон үчүн жалпылап туруп ушундай деп айтып коюудан мен кооптонуп турам. Бирок айтып кете турган нерсе, революция болду деген сөзсүз түрдө эми мына реформа болот, эми мына революция деген бул реформа дегенди түшүндүрбөйт, революция деген тем более эволюция дегенди түшүндүрбөйт. Анткени бир олуттуу өзгөрүүлөргө адам ошого акырайынан жетиши керек да, туурабы? Эволюциялык жол менен, туурабы? Анын аң сезими өсүү жолу менен анан бир сапаттуу бир башка деңгээлге чыгыш керек да. Кайсы болсун, экономика болобу, саясат болобу. Эволюция деген бул баягы кандай деп айтсам, бул потрясение да. Кыргызчагындай болот. Бул потрясение деп эле коелучу, мындай жолун издебей. Шаар эле бир заматта күтүүсүздөн, коркусуздан, пландашылбай, соответственно, пландашылбаган нерсе, ал пландашылган бир жакшы жыйынтыкка деле алып келбейт. Туурабы? Ал баары бир башаламанды. Революция деген бул Саакашвили маселен командасы менен мамлекеттик түзүмдү түп тамырынан өзгөртүп, коррупцияны такыр жулуп мындай жок кылды десек болот да Грузияда. Кыргызстандагы кайдагы орундар кресло алмашкан эле болбосо эмнесе революция, адамдын аң сезимде төңкөрүш болмокту бир тескерисинче элди апатияга, үмүтсүздүккө алып келип койду да. Бир жалданган топтун эле бийликти басып алуусун реклама деге баягы революция дегендин өзү ошол садырдын китеп бетин ачпаганынан кабар берет да. Деги эле революциянын маани маңызын жеткиликтүү түшүнбөгөндүктөнчү бул тök гана мамлекеттик төңкөрүш болуп калды дагы. Анан реваншдык күчтөр бийликке келди деген саясий эксперттер пикири да дамамат айтылып атпайбы? Себеби ошол Бакиевдин батальону кайрадан баягы жылуу ордуна жылып келип, Садыр Жапаровдун тегеринде коштоп тургандар деле бүгүн ошол кошоматчылар көбүрөөк болуп атпайбы? Мындай прогрессивдүү ой жүгүрткөн либералдык баалуулуктарды жайылталы деген бийликке келген жок го буларчы. Ушул революция жөнүндө дагы айтып кете турган нерсе, революция менен келген, бизде канча революция болду, ошо революция деп айтат элдер. Мен анын биринде революция деп айтпайт элем да, негизи. Жанагы негизинде мен айткан. Анан ушул революцияга менен келген адам особенно ушу кыргыз коомунда дайыма кооптонуп туруш керек деп ойлойм. Анткени кайра эле кандай революция жолу менен келсе, ошондой революция жолу менен кетип калышы мүмкүн. Толук ыктымал. Бул Садыр Жапаровго эле эмес, негизи эле саясатчы, мен бийлик башына келем деген саясатчыга айта турган сөздө эмнеге деген, эмне үчүн кыргыз коомунда деп атканым, анткени Лев Гумилевдин бир илимий иши бар да. Пассиан айрелер жөнүндө. Именно этногенез менен этногенездин алкагында ушул пассиан айрелер жөнүндө жазганда, ошол пассиан айрелер кыргыз коомунда көп деп ойлойм. Муну тарыхым канча жолу тастыктады да. Ал пассиан айрелер эч жакка кетип калбайт да. Ал бир өзүнчө эле бир мындай биохимическая энергия деп коет экен да. Бир убакта ал энергия аябай ашкындап турган кез болуп калат экен. Ошол кездерде негизи революция болуп кетет экен кыргыз коомунда. Андай болбойт деп эч ким кепилдик бере албайт да. Анткени чын деле кыргыз баарына чыдайт, бирок адилетсиздикке чыдабайт. Акыры отуруп ошол революция менен коштолуп кетип атат да. Анан ошол пассиан айрелер эмне үчүн кыргыз коомунда, мен ойлойм, именно кыргыздарда көп ошол энергия көп. Анткени идея үчүн, ушу бир улуттук бир чоң көз караш үчүн, өзүнүн баягы өмүрүн дагы тобокелге салып, мен ошону кылам, мен ошонун өзгөрүүгө барам, мен колуман келет деген кыргыз көп да негизи. Анан качан ошондой кыргыздардын бир массасы болгондо, бир
көп бир кондиция жетип калган да. Анан ошондо революция окшогондой потрясениялар болуп кетет экен да. Ошон үчүн келген адам негизи келдим деп сүйүнбөш керек деп ойлойм да. Кыргыз коомунда негизи туулганына эмес турарына сүйүнүш керек болуп калат экен да кыргыз коомунда. Тиги эртиги бар эси жок элбиз да. Биздин ала көдүк экенибизди да унутпашыбыз керек. Элдин ошо менталитетин сиз айтканчы, себеби биздин эл канында эркиндиктин сезими туйлап турган эл да. Бирденке насык жараса чагылгандай чогулуп барып 3 жолкуда тең бийликти алмаштырып койгон бийликтин табиятынан чочулаш керек да. Себеби күч органдар эч качан коргоо калканыч болуп бере албайт. Себеби 3 жолку төңкөрүштө тең элден таяк жеп калды. Психологически дагы, физикалык жактан дагы өзүнө ишенбеген бийлик менен диктатура орнотушу мүмкүн эмес, репрессия кылуу мүмкүн эмес да. Андыктан сизге окшогон ири көзгө көрүнүп калган саясатчыларга баягы кылмышты кайра козгоп ырбатып аткандын өзү бул сизге эмес, азыркы бийликтин өзүнө чоң балияны үйүп коюшу мүмкүн да. Себеби өзү туруктуу боло албай атып бийликтеги ар кандай шектүү кадамдары, аракеттеринин баары кыргыз бийлигин азыр Садыр Жапаровго чоң сыноо. Анан сиз кыргыз саясатындагы Олимпке чыкканда 2010-жылдан кийинки эң ири мындай чабактарды эмес, көзгө көрүнгөн коррупционерлерди баягы абакка отургузган жараян жүрдү эле да. Элде ошондо үмүт жанып, Салянова болочоктогу президент катары эл таанып баштаганда, анан ошол саясий Олимптен күчтүү атаандаштардан арылтуу аракети деп да түшүнсөк болобу муну? Эми бул жөн эле ой жүгүртүү эмес, бул негизи факт десем болот. Канча жолу тастыкталып, бул эми неоспоримый факт деп ойлойм. Анткени билесиз, ошол негизи саясий куугунтук Атамбаевдин убагынан башталды. Өзү түпкүрү баягы адамдык эле жетишпестиктер, баягы человеческие пороки дейт го. Ошондон болду деп ойлойм. Негизи көп фактор болгон, мен дайыма айтып келем, көп фактор. Анын бири ошо человеческий фактор. Сиз айткандай ошол кезде оозго алынып, коррупция менен иш жүрүп, мындай ар кайсындай рейтингтерди кылганда дагы мен көп рейтингдин ичинде Карасаев агабыздын дагы рейтинг калчу эле го мурунчу жылга. Ошол рейтингде дагы Салянова саясатчылардын баягы алды деп биринчи орунду берип, ушундай көп Хусейин Исаевдин рейтингин айтайын деп атасыз го, э? Карасаев эмес, Хусейин Исаев ага элдин. Анан ушундай элдин колдоосун кээ бир адамдар көтөрө албай кетти деп ойлойм да. Бул көп фактордун бир фактору деп койгум келет. Бир фактор. Анткени башка фактор, алда маанилүү фактор, бул баягы тегерегинде коррупция, Атамбаевдин өзүнүн коррупцияга аралашып баштаганы. Мен ал жөнүндө аз кеп кылган жокмун, бирок адамдык жактан алсак дагы сиз окуган эмеспи, бир китеп бар 48 законов власти деген. Ошол жерде бир закон бар да, не затмевай своего господина деген бар да. Анан мен ойлоп калам, балким ошол бийликтин мыйзамын, ошол 48 мыйзамдын бири менин тараптан бузулганбы деп ойлоп коем да. Анткени ошол эле тегерегинде адамдар мага эч каршы эч нерсе жок, компромат жок, же коррупцияга аралашпасам, ушундай бир терс нерсе жок эле. Анан баягы ошо тегерегиндеги эми эртең мени жоопко тартат деген адамдар эле Атамбаевдинка келип эле ар кайсын айтып жамандап баштады. Ал кишинин ушу чоң кемчилиги экен ушакка ишенүү дегенчи. Анан ошолорду өтө өзүнө жакын кабыл алып окшойт да. Бул бир моменти. Ошол Атамбаевден башталганы дейм да. Анан кийин мисалы үчүн Сооронбай Жээнбеков менен деле эч кандай саясатта эч кандай соодабыз жок эле да. Мындай айткандачы алыш беришибиз, эч жаман жакшы айткан сөзүбүз деле жок эле. Бирок ал дагы
дагы эмнегедир ошо Атамбаевдин эле жолу менен кетти. Анткени анын убагында дагы соттун чечими чыкты да. Соттун чечими, Верховный соттун чечими анын убагында чыкты. Андан кийин дагы бир жолу жогорку сотко бердик. Анда дагы тастыктап кайра мурунку чечимдерин чыгарышты. Андан кийин мына Садыр Жапаров. Садыр Жапаровдун убагында кайра дагы бир чечим чыгарды. Убагында деп койсом болот, 27-синде чечим болду, 28-синде инаугурациясы болду. Бирок 27-синде ал толук кандуу эле мындай бийликте болуп эле бийликтеги маселелерди чечип аткан убагы болчу. Анан эми бирок ошол адамдын убагында да болду атам. Анан эми эгерде укуктук жагынан, мыйзамдык жагынан ал жерде эч кандай кылмыш жок болсо, ошол эле мен мисалы лицензия жөнүндө айтып атам. Эч кандай кылмыштын курамы жок болуп атса, бирок үчөөнүн тең убагында бирдей чечимдер, бирдей саясий чечимдер чыгып аткан болсо, анда кандай жыйынтык чыгарсак болот? Бул ошол эле сиз айтып аткан саясат, бул күчтүүлөрдү саясатка жолотпоо, күчтүү адамдардан чочулоо деп ойлойм. Оюн ачык айтып, чындыкта куркпой айткан адамдардан чочулоо. А болбосо башка эч кандай бул жерде түшүндүрмө жок. Же болбосо бирөөсү мага ушуга чейин түшүндүрүп койсо болот эле да. Мына ошол эле лицензия ишинде мына ушундай кылган турбайсың, бул мыйзамсыз да, эми бул уят да, бирок сен ушуну кылган турбайсың деп бирөө бир айта албайт. Ушунча жылдан бери бирөө бир бетине кармап бир нерсени элге ушуну көргөзүп бере албайт. Приговордо жазып атат, Елисеев мен 10-жылы жандандырып аткан болсом приговордо. Алар болсо уялбай туруп, андай вообще абсурд да, уялбай туруп приговор жазып атат. Елисеев 13-жыл соттолгон дейт, Елисеев 16-жыл соттолгон дейт. Мени 3 жыл 6 жыл кийин болгон окуялар үчүн соттоп атат да, ал бул нонсенс, андай болушу мүмкүн эмес. Айда сиз бир сөз башында жана теориялык аныктаманы жакшы айтпадыңызбы? Ушуга Михаил Велдердин да жакшы окшош эгиздей мындай аныктамасы бар да, алда айтат. Коррупциялык системада дегеле бийликтин мондай көзгө көрүнбөй жаткан, чирип жаткан схемасын коргоп турган мыйзамдар болот дейт да. Ошону кыйраткан адам бул жыран ажыдардын куйругун баскан адам экенине салыштырат да. Себеби өзүңүз карап көрсөңүз, Кыргызстандын саясий чөйрөсү алака мамиле, көрүнбөгөн байланыштар абдан толтура. Маселен ошол Атамбаев менен эле Акматбек Елдибек, Иса Өмөркулов, сиз убагында ошо камакка алгандар бар. Мунун баары сиз баягы душман таптыңыз да, мындай айтканда, мамлекеттик түзүмдү тазалайын деп коррупциялык схема менен кармашам дедиңиз, а тескерисинче саясий күчтөргө сиз жөн эле жем болуп калдыңыз да. Мына ошонун кесепети сиздин башыңызга мындай чоң тагдырды сыноону салган жок. Мындайда өнүккөн коомдордо коррупцияга аралашкан киши коррупцияга айыпталып туруп, анан кийин чоң кызматтарга бармак турсун, эл алар менен саламдашпай калат да. Эл алар менен бир коридордон басып, бир помещениеде отургандан уялып калат. Бизде андай эмес да. Биз коррупцияга аралашкан киши менен деле кайра аны конокко чакырып, кайра уча тартып, кайра ал жөнүндө китептерди жазып, ушундай кайра даңазалап даңктап атпайбызбы? Мисалы үчүн мен коррупция менен сиз айткандай ошо күрөш башталган кезде ошондой коррупцияга ошондой мамилени жарата алган жокпуз да. Жалпы эле коом анын ичинде тескерисинче аларды колдоп коррупционерлерди, уурларды жол бөгөп туруп аткан. Коомдон мурун саясатчылар ошого даяр эмес болчу, саясатчылар, анткени кайра алар саясатчылар ошолорду колдоп, коргоп турду да. Кайра алар кызматка келип аны биздин өзүбүздү талкалай баштады да. Негизи коррупция менен күрөшөм деген коомдо жарандык коом дагы, саясатчылар дагы, бийлик башында дагы баарында саясий эрк болуш керек да. Биз ушуларга жек көрүү сезимин жаратышыбыз керек депчи. Жалпы ушундай бир идеологиялык жакшы жумуш болуш керек да. Тескерисинче бизде бирөө мисалы үчүн бирөөнү коррупционер деп атса, экинчи жак жок бул ак деп анан ушу ак менен каранын күрөшүү болуп жүрө берет да. Аягында карапайым эл деле түшүнбөй калат, кимиси коррупционер экен, кимиси андай эмес экен. Коом, жалпы коом саясатчылар менен чогуу ошондой жумушка пока ошо даярдык жок. Жалпы коом ак караны, жакшы жаманды ажыратпай калбадыбы? Ошол сиз коррупция менен күрөшүп аткан убакта сиздин мындай
өмүрүңүзгө кооптуу учурдан дагы эл шектенип баштан учур болгон. Эсиңизде бир лыжадан жыгылып бир жериңизди кокустатып алганда, албетте бул жерде канчалык кооптуулук бар, адам жеке байкоосуздугунан деле андайга кабылышы мүмкүн. Бирок элде ошондой бир сезим ойгоно калганда, мүмкүн буга атайын саясий бир заказдар болуп, ушундай бир покушение болду дегендейчи, өмүрүнө коркунуч туудурду дегендей сезим эле болду. Андан ашкан жок да. Себеби биздин коомдо билимден, рухий жактан ушунчалык артта калыппыз. Коомдук ориентирибиз да башка болуп калыптыр. Урларды колдо, анан ошолордун да күйөрмандары көбүрөөк болуп, тескерисинче мыйзам тарабын коргогон коомдук катылар калыптанбай келатканы менин эсептейт. Жалпы эле мен ойлойм, коомду мисалы үчүн коррупция менен күрөшүүгө дагы даярдаш керек да. Келип аткан бийлик ал өзү коррупцияга дайыма кызыктар болуп келип атат да. Анан коррупция менен кантип күрөшүш керек, биринчиден өзүнүн жеке примеринде көрсөтө албайт аны. Жеке примерин анткени эң баягы күчтүү мотиватор, күчтүү түрткү бул деген өзүнүн примеринде көргөзүш керек да, кандай адам таза көргөзүш керек. Анан адамдар биринчиден бийликтин башындагылар көргөзө албай келет биринчиден. Экинчиден эмне үчүн мисалы үчүн ошол эле соттор дайыма эле продажный, дайыма эле зависимый болуп атат. Анткени бийликке андай соттор жагат экен да. Кайсы бийлик келген күнү дагы ал сотту реформалап эмне алат? Ал соттор өзүнө керек болот да кийин, туурабы? Ошон сыяктуу эле коомго дагы тиешелүү деңгээлде ошол бир жумуш жүрбөй атат десем мен жаңылбайм. Анткени эң биринчи иретте эң ал оңой, эң жөнөкөй, ал эң арзан способ да, эң арзан способ. Адамдардын зарплатасын көбөйтүп койгон, мисалы үчүн коррупция менен күрөшө турган адамдар талап кылат. Эми көбөйтүш керек сөзсүз түрдө. Бирок ага каражат керек, мисалы үчүн. Дагы мисалы үчүн соттордун баарын сиз айтып жүрөсүз, онлайн кылыш керек деп, мисалы үчүн ал дагы каражат дешет. Бирок анча каражатты талап кылбай турган разъяснительная работа деген бар. Өзүн тез эле актай турган чыгымды алчы онлайн түрүндө. Ошол болбой атпайбы? Ал да мисалы үчүн тез актайт өзүн. Бирок андан дагы арзан нерселер бар да. Ал просто эл менен иштеш керек. Элде ошол тарбиялаш керек да, ал коррупцияны жанагы эле жек көрүү сезимди тарбиялаш керек. Керек болсо бала бакчадан башташ керек. Бизде ал жүрбөй атпайбы ал жумуш? Өтө маанилүү жерине келдик. Жанагы коррупция менен күрөшүүдө коомдун даяр эместиги да мындай болуп атпайбы? Азаттык канча журналисттик иликтөөлөр менен Маты райондун кылмыштары, мамлекеттин башка ыкчыгерлеринин баарын тиги журналисттик иликтөө менен ачыкка мынтип ачып чыгып берсе дагы, коом өзү мындай коомдун өзүнө сооп жок болуп атпайбы? Мынтип атпайбы? Бул Американын агенттери, шпиондору бизге ошо бүлүк салгаш үчүн ушундай кылып атат депчи. Андай мамлекеттик жараян боло турган болсо, мамлекеттик телеканалдар уюштурбайт ошо журналисттик иликтөөлөрдү, себеби күч органдары колунда турат да, мындай эр шаркка кызматташууга болот эле. Бирок тескерисинче коррупция менен күрөшкөн журналисттерди жылмоңуз көргөн коом жаратып албадыкпы? Мен ойлойм, коом тууралуу жанагы азаттыкты Американ агенттери деп жазып аткандар, же болбосо терс пикирлер жазып аткан адамдар, булар деген ошол мисалы үчүн азаттык кимге каршы исследованиялар кылса, расследованиялар кылса, ошол адамдардын тарапташтары, ошол адамдардын фейктери эле деп айтам, жок нерселер да, ал жок, алар адамдар да эмес да, туурабы? Анткени бир адам отуруп алып эле 200 аккаунттан жаза берсе, мисалы үчүн ал эмне элди, ал эл эмес да, туурабы? Ал фейктер. Ушундай адамдарды ойлойм да, бирок жалпы коом аны түшүнүп билип эле турат. Бирок эми биздин коомдо ушундай экен, баягы кайдыгерлик күч алганда, кайдыгерлик, анткени бийлик башындагы адамдар бар, саясатта деле активдүү адамдар бар, айтса ошолор айтсын деп. Анын үстүнө коом эми коомдон деле бир нерсени талап кылуу, мисалы үчүн мен үчүн бул кыянаттык. Эмне дегенде биз ошо коомго ошондой мисалы үчүн шарттарды, керек болсо телефону жок, телевизору жок отурган элдер бар, мисалы үчүн карандай чай менен, нан менен отурган адамдар бар. Анан аябай ушундай саясий бир активный болгула силер.
ушу саясий турмушта укмуштуудай тиги өзүңөрдүн бир жарандык позицияларды көргөзгүлө митингдерге катышпак керек болсо ошо митингге жете турган адамдардын кээ бирлеринин акчасы жок. Анткени менин сотума келип аткан кээ бир адамдар бар да, эми аттарын айтпай эле коеюн. Кээ бир адамдар ушинтип келген адамдар бар да, кошуналарыбыздан акча сурады жолго. Тек канттан сокулуктан келген адамдар бар. Кээ бир күндөрү ушу акча жок болуп калганда кошуналарыбыздан сурадык же да бир туугандарыбыздан акча сурап алып келдик жолго деген адамдар бар да. Анан коомдо мисалы үчүн 30%, 30ко чукул процентибиз за чертой бедности жашап атса, бул кедей адамдар, туура айтканда жакыр адамдар, жакырчылык күч. 3 адам турса, мисалы үчүн 1, 2, 3, үчүнчү адамда тамак ашы жок, үй жок, кийими жок адамдар. Эгер 6 миллион болсок, 2 миллион адамдар бизде жакыр адамдар. Анан биз эмне ошо жакыр адамдардан жетишпей аткан адамдар, же мисалы үчүн же жумуш таап бербесек, же башка мамилелерин, же балдарына татыктуу билим бере албасак, мамлекет аткаруучу функциялар да бар да. Ал мамлекет аны аткарбай атат. Анан жарандык позицияга келгенде эле силер айтпай койдуңар, силер дебей койдуңар, убагында унчукпай койдуңар деп бир чет айтып аткан сизге туура. Бирок мындайдан объективно айта турган болсок, биз көпчүлүк ошол эле 6 миллиондон 2 миллиондан уж точно алардан эч нерсе сурай албайбыз, эч кандай претензия кое албайбыз деп ойлойм да. Биринчи ошол деңгээлге жеткиргиле, биринчи ошол адам өзүнүн чувство безопасности болуш керек. Качан үйү болгондо, качан тамак ашы болгондо, кийими болгондо адамда чувство безопасности болот, туурабы? Анан ошондо анан кийин жарандык позициясын ачык айтып, коркпой үрпөй келип, ошол эле митингдерге, ошол эле мисалы үчүн сотторго келип сүйлөп айтса, же болбосо телефонун алып алып жанагындай бир обращенияларды кылса болот. Анан адамдар эми намга жетпей аткан кезде биз кайсы активностьти сурап, алардан кайсы жарандык позицияны талап кылышыбыз керек? Сөз соңу болсун мындай. Мен сиздин жеке тагдырыңызга тиешелүү сот жарандарын кеп кылгым келген жок. Себеби соттор өтсүн, андан кийин ал жөнүндө өзүнчө жыйынтыктуу сөз кылабыз. Бирок Садыр Жапаров инаугурациясында айтып атпайбы, мен мыйзам диктатурасын орнотом депчи. Бирок а дегендеги биринчи кадамынан баштап мыйзамсыздыкты мындай көзгө илбеген адам мыйзам диктатурасын орноторуна бир көп ишеним арта берүүгө болбойт да. Себеби адамдын курк мүнөзү кандай болсо, ошого жараша иши жүрөт да. Анан мыйзам диктатурасын айтып коюш оңой. Аны адамдар коомдо өзү турмуштан сезиш керек да, ошо мыйзам диктатурасы орногон. Себеби кайсы бир мыйзамдын чегинен чыксаң, баягы резеткага барып колуң тийип алганда ток тепкендей сезим болуш керек да. Бирок сиз сот адилеттиги орнойт дегенге ишенесизби? Ошо мыйзам диктатурасы орното аларына азыркы бийлик? Эми чоң күмөн бар. Менде баягы субъективдүү дагы көз караш болуп калышы мүмкүн. Анткени айтып атпаймынбы, бийликке келгенден кийин эле мына 27-си акыйкаттыкты орнотуу менин негизги максатым деп келген киши ошо эң биринчи сүйлөгөн сөзүндө болсо керек. Садыр Жапаровдун эң биринчи сүйлөгөн сөзүндө ушинтип айтса керек да. Кийин деле айтып атты, бирок мен үчүн баягы символикалык болуп калат эмеспи? Адамдын биринчи айткан сөздөрүчү, бийликке келатканда биринчи айткан сөздөрү. Тарых, мен ойлойм, мындай сөздөрдү унутпайт да, унутулбайт. Анан адам катары эле ошентип айтып аткандан кийин ойлогом, мисалы ошол эле сотто акыйкаттык болот деп, эми башкача чечим чыгып калгандан кийин кантип айтсак болот, акыйкаттык болот депчи. Анан мен адам катары ушундай күмөн пайда боло баштады да. Өзүн актады, досторун актады, Талант Мамытов актаучулар акталды. Анан өзүнүн оппоненттерин тескерисинче камап атат. Бирок элге айтканы башка, кылганы башка болуп атат да. Маселени айтып атат, мен баардык тараптагы кызматташтыкты жүргүзөм, баардык күчтөр менен бийлик улантам деп. Бирок тегерегиндеги эле баягы туура жалгыз өзүм эмес эле ошол эле Текебаев актала эле бүгүнкү күнү, ошол эле Талгарбеков, ошол эле Бектур Асанов, башкалары өзүн турган акталды. Жана карындашы эжеси. Мен ошо бүгүн уктум, ошол ошондой маалыматты бүгүн уктум, акталды деп. Анан ошонун фонунда эгерде адилеттүүлүк болсун десе, анда адилеттүүлүк тандалма болбошу керек, ал баарына жайылышы керек да. Тилекке каршы бул биринчи күндөрү, биринчи айлары дейбизби, биринчи күндөрү дейбизби, андай көрбөй атабыз да биз. Бирок баары деле адамда баягы үмүт акыркы өлөт дейт.
жок такыр туура эмес болот, баары жаман болот деп мен айткым келбейт. Баары жакшы болуп кетсин деп эле тилек кылгым келет, жакшы болуп кетсин. Ким билет, балким ошо 1-2 айдан кийин эле укмуштуудай результаттарды көрүп атат болсун дейбиз баарыбыз эле, туура болсун, ошондой эле болсун дейли. Бирок айтып атайынбы, субъективдүү көз караш болушу мүмкүн, бирок азыркы кээ бир адамдардын айтканда менде чоң күмөндөр бар. Мен деле Садыр Жапаровдун бейнесине карата өзүнүн билдирүүлөрүндө айтканда деле бул чын жүрөгүмдөн мамлекетти биз жок кылып албаса экен, кылуучунда турабыз. Мындай жөн эле кошомат менен эмес, көздү ачкан сын пикирибиз менен болсо да кичине түрткүчөк болобузбу дейт экенбиз, бирок андай көз караштар менен эсептешпей, тескерисинче баягы мындай көзүн азырыктан май баскандай угуп аткан адамдары чөйрөсү таптакыр баягы коом жипкирип бүткөн чөйрө менен саясатты улантып баратканы чоң суроо да. Дагы бир нерсени айтып коеюнбу? Мындай коомдо көп айтылат да, мисалы үчүн ошол Жапаровду бийликке алып келген адамдар көп болду да. Жоон топ адамдар алып келди да, туурабы? Анан андай учурда адам карыз болуп калат. Эми ошол карызынан кандай кутулат, качан кутулат, кантип кутулат деген суроолор ошолордун барымтасында калды да, эми анан доолоп баштайт, мен сени кызматка алып келдик, сага шайлоону жүгүрүп бердик деп кызматтын орун талашуу болот дейм. Ошондой бир кооптонуу бар. Анан бул жерде эки палка двух концах дегенде эки мындай барсаң да, мындай кылсаң дагы экөө тең кооптуу жол. Анткени биринчи жол эгерде мамлекет үчүн иштейм, эл үчүн иштейм десе, ким кандай салым кошсо дагы ал салымга карабаш керек болот да, туурабы? Кандай оор болсо дагычы. А экинчи жолу сиз айткандай барымта дагы алып, ооба силер болбосоңор мен ким элем деген маанидеги да карыздарын бере баштаса, анда бөлөк кеп. Анан ушул тууралуу мен баягы мектеп убагында окудук эле, бирок мектеп убагында ойлойм да, балким ушундай произведениялар эрте берели, же балким туура эле эрте окуп атканыбыз, анан кийин баары бир деле адам эгерде кааласа кийин кайра окуп алат деген ой менен берилеби билбейм, бирок көп нерсени мен кийин түшүндүм да. Война и мир, Толстойдун Война и миринен кийин окугандан кийин түшүндүм. Хотя мектепте деле окудук эле аны. Анан ошол жерде аяк жагында ошо Толстой чыгармасын жыйынтыктап аткан жагында аяк жагында бир бийлик жөнүндө жазган жерлери бар да. Эгерде ошону бир мындай концентрация кылып, анан бир мындай экстракт түрүндө айта турган болсом, ал мындай деп айтат да, бийлик деген дейт, бул эркиндик дейт да. Канча эркиндигиң көбүрөөк болсо, бийлигиң да ошончо көбүрөөк болот дейт да. Эгерде жанагындай сиз айткандай барымтада болуп калса, баардык тегерегиндеги адамдардын баарына карыздар болсо, анда эркиндиги да болбойт да. Ал ошол адамдарга зависим ба. А эркиндиги болбосо, бийлиги да болбойт да. Демек биз анда чоң реформаларды күтүүгө мүмкүн эмес, Садыр Жапаровдончу. А эгерде ошо барымтадан кутула ала турган болсо, чынында эле элдин кызыкчылыгын өйдө коюп туруп, анан башка маселелердин баарын ары жылдырып туруп, анан кийин элдин кызыкчылыгын ойлой турган болсо, анда балким чын эле бир олуттуу нерселерге бара алаттыр. Ким билет? Кытайдын улуу ойчулу Лао Цзинин айтканы бар эмеспи? Өлкөнү башкарам деген адамдын кол буту бош болуш керек дегенчи, сиз айткан. Кол буту байланууда муназырчы. Туура айтасыз. Мен айткан ой эле башкача сөз менен айтылыптыр. Бул жер каймактагындан бери айтылып келаткан улуу гуманисттердин идеясы. Андыктан урматтуу Рухеш ТВ каналынын көрүүчүлөрү, Аида Салянова, экс-прокурор, жогорку кеңештин депутаты, элдик депутат десек де болот. Рахмат убакыт бөлүп интервьюңузга. Пикириңиздерди жазып коюңуздар түбүбүзгө. Лайк басыңыздар, дизлайк басыңыздар, экөө тең жарай берет. Чоң рахмат. Рахмат сизге.